Түп району боюнча 5 айыл аймакка тең атайын техникалар тапшырылды. Жалпысынан бүгүн 17 техника тапшырылып, алардын ичинде өзгөчө кырдаалдар бөлүмү, ошондой эле спорт бөлүмү да кошулган. Булардын каражаты жергиликтүү райондун бюджетинен 50%, ал эми 30% Ысык-Көл областтык өнүктүрүү фондунан, калган 20% айыл өкмөттөр 5 жылга бөлүп лизингке алышты. Мындай атайын техникалардын жалпы наркы 86 миллион 729 миң 850 сомду түзөт. Түп району административдик аймактык реформанын алкагында алгачкы пилоттук көрсөткүчтүк үлгү болуу максатын да камтыган. Бул атайын техникалар райондун өнүгүүсүнө чоң салым кошуп, иш илгерилерин айтышты. 6-7 техникасы лизинг аркылуу келди. Калгандарын биз тендер аркылуу алып бердик, райондук фонд аркылуу. Ал эми ушул лизинг аркылуу келип аткан техникалар облустук фонддон 30%, райондук фонддон 50%, ал эми 20% ошол айыл өкмөттөрдүн өздөрүнүн бюджетинин эсебинен 5 жылга бөлүнүп, ошо лизинг аркылуу келди. Булар эми лизинг аркылуу келген техникалар бул 5 мусор чыгаруучу 18 куттагы машиналар, шахман тибиндеги. Андан кийин ошо экскаватор келди. Бул жерде мынабы Түп районуна ошол тротуарлар тазалоочу да Беларусь тракторун алып бердик. Ал эми мына катер, маршруткалар, жана башка бир техникалар бар. Ошолорду биз өзүбүздүн эле тендер аркылуу райондук фонддон алып бергенбиз. Бул таштанды чыгаруучу шахман үлгүсүндөгү унаанын көлөмү 17 куб. Ал эми грейдер, экскаватор, жол сызыгын чийүүчү аппарат, трактор, жүктөгүч унаа, манипулятор, катер, маршрутка техникалары тийиштүү тармактарга тапшырылып берилди. Бул саамалыкка Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Акылбек Түмөнбаев да катышып, өнүгүүгө ак жол каалады. Жакшы иштердин баары алдыда. Ошол мамлекетибиз өнүгүп өсүп, өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулуп, жаркыраган Кыргызстан болот деп ар бирибиз ишенип, тилек кылып, үмүт кылып келатабыз. Бүгүнкү күндө айыл аймактардын арасынан Каркыра айыл аймагы 4 даана атайын техникага ээ болушту. Алдыдагы убакытта дагы 5 техника келери белгилүү болду. Мына бүгүнкү күндө бизде эң жакшы заманбап манипулятор алынды. Бул кран. Бул бизде райондо жок эле. Мына бул жерде турат. Жана грейдер. Ошол жанагы андан сырткары ушул элдерге кызмат кылуу максатында таштандыларды, мусор полигондорду баарын жаптырып, ошол элге кызмат кылып, ошол таштандыларды ташыш үчүн атайы мусоровоздорду алынды. Ошондо бизге Каркыра айыл аймагына, айыл өкмөтүнө 2 мусоровоз, 1 манипулятор, анан ошол жолдорду оңдоо максатында, ички жолдорду оңдоо максатында 1 грейдер алынды. Буюрса дагы техникаларыбыз азыр иштеп атышат. Өзгөчө кырдаалдар бөлүмүндө буга чейин браконьерлерге каршы күрөшүүдө көйгөйлөр жаралып, браконьерлер качып кеткенге жетишкен учурлар болгонун. Эми мындай 9 орундуу катерлүү болгон соң, кылмыштуулуктар менен күрөшүүгө шарттар түзүлүп, натыйжа берерин айтышты. Бизге Түп райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнө жаңы 130 аттуу күчү бар моторлук аяк тапшырылды. Бул бизге Түп районундагы ар кандай суунун үстүндөгү өзгөчө кырдаалдар үчүндө куткаруу иштеринде жана браконьерлер менен күрөшүү, ошондой эле көл тазуу иштерине ушундай бизге жакшынакай 130 аттуу күчтүү моторлуу аяк бөлүнүп берилди. Мыкты спорт чеберлерин таймаштарга алып баруу маселеси да чечилди. Түп райондук спорт мектебине да 18 орундуу маршрутка алынып берилди. Эми кандай гана жагдай болбосун иш ордунан жылат деп ыраазы болушту. Ар кандай спорттун түрлөрүн алып барганда ушу кыйынчылык болуп жаткан. Ушул коопсуздук болуп, балдар үчүн ысыкта, суукта ушу кыйын болуп келген, жол тозуп, ушул ар кандай маселелер болуп келген. Ушул машина жалдоо боюнча азыркы күндө бүгүнкү күндө ушул кичи автобус унаасын бизге тапшырып берди. Ушул Түп районунун жалпы спортсмендери ыраазычылык билгизебиз. Техникалардын келиши Түп районунун айыл аймактарына көптөн күткөн ийгиликтеринин бири. Эми алдыда дагы келе турган атайын техникалардын тизмелери бар. Каражат маселелери каралып, дагы да мындай техникалар алынарына кепилдик сөздөр айтылды. Нуржан Дөөткулова, Айбек Турдакунов, Мадина Абакирова, Ысык-Көл маалымат программасы үчүн Түп районунан.